Сен ач кадырын ток, орозо кармаганда ачтын кадырын билип баштайсың, суунун кадырын билип баштайсың. Орозо кармаганда өзүң өзгөртөсүң. Кантип сигарет таштайм дейсиң? Сигарет эмес, тамагыңды таштап койдуң, урматтуу бир тууганым. Эртең менен саат 3:30да туруп тамак жейсиң. Орозодон бир ай мурда жеп алсаң, катының айланып калыптыр, баш крышасы кетип калган, буга дем салыш керек. Ким 3:30да тамак жейт дейт да. Бирок орозодо өзгөрөт. Демек, адам өзгөрөт. Демек, баардык нерсеге өзгөрсө боло турган мүмкүнчүлүк бар экендигин көрүп атпайсыңбы сен? Сен орозодо, урматтуу бир тууганым, орозону кармайсың. Үйдө жеп алышың мүмкүн, кеч үйгө кирип алып туруп, бирок жебей кармайсың да. Ошого чыдаган адам, демек, башка нерсенин баардыгына чыдай алат, башка нерсенин баардыгына такыбачылык кыла алат. Демек, жакшы адам боло алат деген сөз. Мен арак таштай албай атам, анан мен ушинтип атам. Ол жөн эле кайсар орозо кармабагандар. Орозо кармай турган болсо, булар ошолордун баардыгын, урматтуу бир тууганым, көнө турган болуп эсептелет.